Бисмилля. Роза Галимхановна деген энебиз өзүнүн бир каалоо тилегин айтайын деп, ушул жерде болуп аткан иштерди көрүп, кубанычта болуп, өзүнүн бир ошо таш көмүрлүк жердештерибизге салам айткысы келип, каалоо тилек айтам деп келип калган экен. Роза Галимхановна, можете говорить. Можно, да? Да, можете. Жакшымысыз, балдарым, ташкөмүрнүкүлөр. Кудайга шүкүр, Ташкөмүргө да бир порядок келет экен. Чоң рахмат силерге, ушунча кылып туруп, детский площадкалар кылып. Бул жер болсо голый степь эле, эшектер, малдар жүрөт эле. Азыр, кудайга шүкүр, көгөрүп, дарактар өсүп, чын эле жакшы болуп атып, детский площадка жасадыңар, немелер жасадыңар. Чоң рахмат силерге, ошондой кылып Ташкөмүрдүн, өзүңөрдүн элиңерни гүлдөгөнүңөргө рахмат, балдарым. Россияда жүргөн балдарга да, кудайым, ден соолук тилейм, чтобы эсен аман иштеп, эсен аман жүрүп, өзүнүн эметип келет, үйүнө, элине келе турган болсунар баарысы да. Илахи, амин. Амин, амин. Рахмат сизге, Роза Галимхановна.